министрлик кыргыз тажик чек арасында каза болгондордун саны кырк алты адамга жетти баткен облусундагы кыргыз тажик чек ара чатагынан каза болгондордун саны кырк алты адамга жетти бул туурасында саламаттык сактоо министрлигинен кабарлашты баткен облусунан алынган ыкчам маалыматтар боюнча каза болгон дагы он адамдын сөөгү баткен шаарынын саламаттыкты сактоо уюмдарына келип түшкөн баткен облусунда куралдуу кагылыштан каза болгондордун жалпы саны кырк алты адамды түзөт деп айтылган маалыматта эки миң жыйырма экинчи жылдын он сегизинчи сентябры саат он жети нөль нөлгө карата ооруканага жаткырылган жабырлануучулардын жалпы саны жүз кырк адам болгон жарадар болгондордун көпчүлүгү тагыраагы жүз эки адам бишкек жана ош шаарынын саламаттыкты сактоо уюмдарына которулганы маалымдалды буга чейин баткенде көз жумгандардын саны отуз алты киши экенин айтышкан